Сан-Матео шаары AQSh'нын Калифорния штатында жайгашкан. Бүгүнкү сөз китепкана жөнүндө болмокчу. Сан-Матео жашыл курулуш 3 кабаттуу китепкананын имараты 90 000 чарчы метр жерде жайгашкан. Анын 2 кабаттуу жер астындагы унаа токтотуучу жайы бар. Китепкана сабаттуулуктун жана өмүр бою билим берүүнүн заманбап ресурстук борбору. Мында 100 коомдук интернет терминалы бар. Балдар жана өспүрүмдөр үчүн кеңейтилген аймактар жана туруктуу энергияны үнөмдөөчү дизайны менен. Сан-Матео коомдук китепканасы бул коомчулукка ар дайым өзгөрүп турган дүйнөнү ачып берүүгө, жан дүйнөнү азыктандырууга, сөз байлыкты өстүрүүгө жана жашоодон ырахат алууну үйрөнүүгө жардам бере ала турган ресурстар, кызматтардын комплекстүү коллекциясы жана китеп сүйгөн достору, ошондой эле кесипкөй кызматкерлери бар сонун китепкана болуп саналат. Сан-Матео китепканасынын миссиясы коомчулуктун ар бир катмарына сапаттуу китепкана кызматтарын жана программаларын сунуштоо, сабаттуулукту жана үзгүлтүксүз окууну жайылтуу, өткөндү сактаган, азыркыны чагылдырган жана келечекти изилдөөчү ресурстар менен камсыз кылуу, технология аркылуу маалымат үчүн шлюз катары кызмат кылуу. Сан-Матео ири китепканалардын бири болуп саналат. Бул жакта китеп окуу кабинети, компьютердик кабинет, жаш балдар үчүн өзүнчө кабинеттер бар. Кошумчалай кетсек, бул жерде электрондук китепканасы дагы бар. Анын жардамы менен окурмандар атайын тиркемелер аркылуу паспорт менен каттоодон өтүп онлайн буйртма бере алат. Сан-Матео китепканасына чет элден дагы окурмандар көп келишет. Ошондой эле бул жерде китеп терминалы бар. Терминалга китепти салуу менен ал тууралуу бардык маалыматты алса болот. Китепкана башкармалыгы тууралуу 1899 жылы китепкана кеңеши түзүлүп, ал шаардын башкармалыгы жана комиссиясы аркылуу жөнгө салынат. Китепканачы шаардык кеңештин чечими менен дайындалат. Китепкананын камкорчулары 4 жылдык мөөнөт менен иштейт жана экинчи мөөнөткө кайра дайындала алат. Китепканачылар кардарларына китепти белек катарда берет. Сиздерге биздин жаңы видеобуз жаккан болсо жана сиздин дагы оюңузда кандайдыр бир идея, сунуш пикир болсо, төмөндөгү даректерге байланышсаңыздар болот. Биздин каналга жазылып, комментарий калтырып, жактыруу белгисин басууну унутпаңыздар. Это просто огромный, очень большой раздел. И это все только литература для детей. Очень много детских книг. В этой библиотеке, получается, кроме того, что можно читать книги, брать в аренду, можно также выставлять книги на продажу. И здесь есть отдельно полки, где ты можешь выбрать книги, которые хотел бы купить. В общем, тут такая классная система саморегистрации, когда ты получаешь карту при регистрации в библиотеке, и у этой карты есть специальный штрих-код, уникальный. И ты благодаря ней ты можешь, получается, брать книги, у которых у каждой книги есть свой штрих-код, и ты, когда берешь книгу, ты оплачиваешь за аренду 10 центов в день, да, это получается, около, грубо говоря, 10 сом в день, да, и когда в случае, если эта книга новая, если на нее очень большой спрос, то к тебе приходит уведомление на email о том, что книгу хотят взять другие абоненты, и тебе нужно будет вернуть эту книгу обратно. Здесь получается терминал, через который ты можешь ждать книгу, которую ты брал в библиотеке. И, конечно же, очень современно оборудованные компьютеры. Да, если написано available, да, зеленая кнопочка, то можно будет пользоваться данным компьютером. В детской зоне есть свой makerspace, площадка, где ребята для детей проводят мастер-классы. Здесь то же самое, здесь есть фонтанчики с питьевой водой и отдельно семейные уборные и отдельно детские уборные. То есть предусмотрено абсолютно все. Детям не нужно покидать детскую зону, идти во взрослую зону или куда-то еще. То есть все необходимое у них здесь, есть в этой большой детской зоне. Ну и также есть отдельные комнаты. Здесь, кажется, вход закрыт. Для каких-то, наверное, индивидуальных занятий или занятий в малых группах. Да, написано small group conference room. Кстати, здесь, что удивительно, и в музеях, и в каких-то научных центрах, и в библиотеках в основном часто пишут, да, кому, то есть чей это был подарок, это обычно либо какая-то семейная пара, либо кто-то еще, это индивидуальное лицо, кто обычно помогает оборудовать тот или иной отдел этого здания. Ну, здесь, кроме того, что вот отдельно идет
сортировка мусора, да, отдельно обязательно есть огнетушитель. Здесь предусмотрены уборных обязательно, что это инклюзивные уборные, да, то есть есть для пользователей коляски. Сейчас покажу вам женскую уборную. Так, выглядит она вот так. Ну и помимо этого есть также фонтан с чистой питьевой водой, где вы можете прийти со своей бутылкой, набрать воду. И здесь указан, да, индикатор, сколько было благодаря таким данному именно фонтану, сколько было бутылок спасено, сохранено. А здесь также во дворе, дворик у них небольшой, но при этом они все равно поставили мебель, стол, стулья, скамейки такие, да, антипандальные. Детская, называется детская площадка, где дети также могут. И причем она огорожена и защищена, да, то есть закрыта, и здесь с наружной стороны здесь зайти нельзя. Здесь дети на солнце могут сидеть, да, читать литературу. Я уже сбила со счету, это уже 5-я детская зона. Ну как зона? Здесь просто уголки, там, где есть что поделать детям, и где есть мебель, детская мебель. И каждый уголок чем-то оснащен, да, либо ну, как бы карандаши, какие-то вот канцелярские предметы для того, чтобы детям было чем себя занять. Идем на 3-й этаж. Здесь нельзя громко говорить, поэтому я не озвучиваю. Очень эко-френдли библиотека. Здесь отдельно есть корзина для сбора использованных батарей. И даже есть, не знаю, как это назвать, ну, в общем, да, для того, чтобы можно было сдать свои использованные старые телефоны.